Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим! Мен Толубаев Каныбек Сабырбекович, өзүм 43 жаштамын. Ушинтип башыма оор сыноо келип, бөйрөк оорусу менен 1,5 жылдан бери жабыркап келем. Учурда жумасына үч жолу гемодиализ алам. Азыр ошол мен пересадка почкага чоң суммада каражат керек болуп турат. Ошого сиздердин жардамыңыздарга муктаж болуп турам, кыргыз элим. Ошол донорум бар. Ошол 40 000 доллар мен үчүн чогултуш кыйын болуп турат. Өзүм батирде турам, Бишкекте. Эки балам бар. Ошол Рамазан айында Аллах ыраазы үчүн сиздердин жардамыңыздарга муктажмын, кадырлуу кыргыз элим. Сиздерден жардам күтөм, айкөл кыргыз элим.